Эне тилде ой жүгүртөм, сүйлөймүн, канат созо ай ааламга күбөлөймүн. Аалам менен алакалар түзүлүп, эне тилди энекемдей сүйөмүн. Кыргыз тил. Бабам Манас жашаган мезгилдеги зойтакты каткан тил. Тили коюндарды баскан тил. Кыргыз тили көркөм. Дүйнө дастан тил. Эне тилим эчен кылым калкан. Саламатсыңарбы, балдар! 23-сентябрь Эне тил күнү майрамы менен куттуктаймын. Балдар, эне тили кулакка кандай жагымдуу угулат. Эзелтеден өз жерин мекендеген адам баласы дал ошол өз эне тилинде сүйлөп келет. Жараткан Жер шарын жаратып, андан миңдеген, миллиондогон жылдар бою миң түркүн жан-жаныбарларды жашатып келген. Ошол жараткан жандуулардын арасынан адам баласына өзгөчө бир кереметти тартуулаган. Ал эненин сүтү аркылуу пайда болгон эне тили. Жер шарынын ар бир бурчунда өз эне тилинде сөздөр сүйлөнүп, өз эне тилинде ырлар ырдалып, өз эне тилинде адамды таң калтырган ачылыштар ачылып келет. Ошентип адам эмгеги менен өсүп өнүгүп, бүгүнкү күнгө чейин өзү каалагандай өмүр сүрүп келүүдө.